2025 жылдын 29-июну Ысык Ата районунда жайгашкан Такыр-Төр көлүнүн жанында турабыз. Өзгөчө кырдаалдар министри генерал-майор Ажикеев Бообек Эргешевич маалымдагандай, Такыр-Төр көлүнүн жырылып кеткен тилкеси мына ушул жерде. Азыркы учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чүй облусу боюнча башкармалыгынын куткаруучулары Такыр-Төр көлүнүн көзөмөлдөө жана суунун агымын байкоо максатында Такыр-Төр көлүнүн төмөн жагында көзөмөл пункту уюштурулуп, 24 саат бою күнү түнү көзөмөлгө алынып турат. 29 июнь күнү 2025 жылы жумушчу топ, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жумушчу тобу Такыр-Төр көлүн кайталап изилдөө иштерин тик учактын жардамы менен аткарышты. Изилдөөнүн жыйынтыгы боюнча Такыр-Төр көлү жарым-жартылай өзүнүн көлөмүн азайтканын байкадык. Көл өзү мөңгүнүн астынан, маренанын астынан жырылып кеткени аныкталды. Бүгүнкү көлөмү 300 000 кубтай, жалпы божомолдоо боюнча 500 000 куб деп биз аныктаганбыз. Алгач космоснимктердин жардамы менен жана биздин өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү департаментинин адистери тарабынан учурда бир 300 000 кубу калды. Азыркы расходу бир 3 кубтан 6 кубка чейин суу агып жатат. Мындан ары дагы бир үзгүлтүксүз изилдөө иштерин жүргүзөбүз. Азыр Илимий институттун улуттук академиянын адистери менен биргеликте тик учактын жардамы менен учуп келдик. Бул иш-чара Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин генерал-майор Ажикеев Бообек Эргешевичтин тапшырмасынын алкагында аткарды. Мындан ары дагы биз изилдөө иштерин улантабыз. Учурда кооптулук сакталып атат, бирок биз изилдөө иштерин улантабыз. Себеби дегенде көлдүн толук кандуу суунун көлөмү бардыгы агып кеткен жок. Көлдө суу сакталып атат. Азыр ушу жер алдындагы каналдардын бардыгы ачык, суу агып атат. Кичине-кичинеден дагы түшүп кетиши мүмкүн. Кайра ошо каналдар жабылып, кайра көл толуп кетип, кайра жырылып кетиши коркунучу бар. Ошон үчүн биздин министрликтин жетекчилигинин тапшырмасына ылайык ушу бийик тоолуу көлгө көзөмөл улантылат.